Достор, салам, кандайсыздар? Бул платформа бүгүн эле старт алды. 12 доллар бонус берет. 8 доллар салып, VIP 1 сатып алсак болот. VIP 1 сатып алгандан кийин бул жерге кирип, задание аткарабыз. 2,38 төлөйт экен. Заданияны аткарып атабыз. Эми withdraw ты басып, акчаны чыгарууга коебуз. 2,38 доллар чыгарабыз. Адрести Binance'тан TRC20 адресин алып атам. Адрести алып атам. Адрести эми бул адрести алып келип, бул жерге коебуз. Мынакей, бул жерге адрести коюп алдык. Бул жерге жазабыз 2,38 деп, 2,38, ой, 38. Анан бул жерге паролду коебуз. Анан confirm ду басабыз. Ой, акчаны чыгарууга койдук. Азыр түшүп, 2,38 чыгарууга койдук. Азыр түшүп калат, кудайым буюрса. Акча түшкөнчө виптер боюнча тааныштырып турайын. Випте, мисалы үчүн, 8 доллар салып, күнүнө 2,38 иштегенге болот экен. Андан кийинки 50 доллардан 12ни кемитип, 38 доллар болобу. 38 доллардан салып, күнүнө 11,88 доллар иштесек болот экен. Анан VIP 3тө 110дон дагы 12ни кемитип, калганын салып, 31 доллар иштесек болот экен. VIP 4тө дагы 400 доллардан 12 долларды кемитип, калганын салып, 128 доллар иштесек болот экен. VIP 5те да 1000 доллардан 12ни кемитип, калганын салып, күнүнө 338 доллар иштесек болот экен. VIP 6да 3000 доллар салып, 3000 доллардан 12 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 10,58 доллар иштесек, ой, 1058 доллар иштесек болот экен. Бизге Binanceка азыр эле смс келди, достор. Мынакей, смсте 2,38 доллар биздин балансыбызга келип түштү. 11ден 19 мүнөт өткөндө биз ушул сайттан акча чыгарганбыз. Мынакей, 11ден 18 өткөндө чыгарганбыз, 11ден 19 өткөндө түштү. Акчасы чыкты, достор, өзүңүздөр көргөндөй. Бирок риск бар. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Анан бул Теям деген жерге кирип, бул жерден адрес дейм да, реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алсаңыздар болот. Ушул реферальный ссылкаңыздар менен адам каттасаңыздар, алардан сиздерге биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% акча түшүп турат. Анан могу жерде колесо бар. Бул колесону айландырыш үчүн артыңыздардағы рефералдар 100 доллар салса, айландырганда бул жерде айланасында турган акчалардын бирөөсү түшүп калат. Кайсысы экени белгисиз, бирок бирөөсү түшүп калат. Анан депозит деген бөлүмгө кирип, акчаны толуктап алабыз. Бул жерден адрести копировать этип, Trust Walletке барып, ошол жактан которсок, 3 мүнөттүн ичинде келип түшөт акчасы. Ошол, достор, риск бар. Риск кылам дегендер иштеңиздер. Баардык эле сайтта риск бар. Риск кылып, анан акча таап жатабыз. Баарыңыздарга ийгилик.